Ачык айтасыңар, мына эмени жасап атабыз. Коркпогон адам паспортуну көрсөтүп, данныйларын берет, а уже өзүнө ишенбеген адам бербейт. Вопросов много будет. Жаңы Кыргызстанды шайлагыла, себеби мында Ташиевдердин партиясы. Мамлекет бүгүнкү тарап күндө административный ресурс, мамлекеттик бийлик бир дагы партияны колдобойт, бир дагы кандидатты колдобойт. Эл колдосун, эл добуш берсин. Ар бир адам аркасынан төрт адам алып келет, уверенныйларды апаргызып шайлай тургандарды. Ошон үчүн силер келсеңер, баардыгыбыз четко кылып жазабыз штабта. Кыздар, кандайсыңар? Кыздар, кагазды, списокторду эмне кылып атасыңар? Жазсаңар, алып келе бергиле мага. Бастыңарбы, жазып бүттүңөрбү, агитация жүргүздүңөрбү уже? Бир сыйра өзүбүз дагы басабыз кийин. Бүт көчө комитет, домкомдор кошулуп басабыз. Анан спискаларды ким жазса, мага алып келип бергиле же жазып бүткөндөрүңөр, баардыгыбыз сүйлөшөбүз, штабка келесиңер. Кечинде штабка барабыз. Кыздар, эми уверенныйларды жазгыла, понимаете? Уверенно бара турган, пропискасы бар. Көрдүңөрбү, жазып берип атасыңар, бирок даже пропискаларда жок. Текшериш керек да. Азыртан барып текшерип, баардыгын неме кылган. Биз биякта текшерип атабыз, чыгып атат мынакей. Берген спискалардан уже 30 адам, төрт адам жок. Караштыргыла да, башка жактардан чыгып атат, колхоз полхоз ар жактардан. Кыздар, жазганыңар спискаларды алып келгиле. Кыздар, ачык иштегендерди, уверенно в себе болгондорду жазгыла. Билесиңер, кантип силер аларга түшүндүрүп бересиңер. Анан аяка бияка дегендердин кереги жок. Ачык айтасыңар, мына эмени жасап атабыз. Коркпогон адам паспортуну көрсөтүп, данныйларын берет, а уже өзүнө ишенбеген адам бербейт. Вопросов много будет. Эртең ачык чыга бергиле. Эртеңден открытый шайлоо башталат. Ачык чыгып, иштериңерди бүтүрө бергиле. Баардыгыңар Жаңы Кыргызстан, аны билесиңер. Кымбаттуу көчө комитеттер, кандайсыңар, амансыңарбы? Мени кечирип койгула, бүгүн саат 5ке жолугушуу деп айттым эле го, ошол эртеңки саат 5ке жылды. Бүгүн башка жака жолугушууга барышат экен, Ломоносовага. Биздики эртеге саат 5те боло турган болду. Элдерди айта элек болсоңор, айтпай тургула. Шаардык кеңешке депутаттарды шайлоо болот 17-ноябрда. Сиздер эмне деп атасыздар? Мен Жаңы Кыргызстанды шайлап атам. Эгерде көңүлүңөргө төп келсе, Жаңы Кыргызстанды шайлагыла, себеби мында Ташиевдердин партиясы Жаңы Кыргызстан, мурунку ата журт жок. Биздин шаарга үч партия келди: Жаңы Кыргызстан, Биримдик, дагы бири кайсы эле, бирин унуттум. Кыскасы, үч партиядан шайлоо, үч партия шайлоого аттанып атат. Силер мүмкүн болсо, Жаңы Кыргызстанды тандасаңыздар. Бийликте отурган адамдар, урматтуу мамлекеттик органда иштеген, мамлекеттик органда иштеген кызматкерлер, силерге дагы кайрылып айтып коеюн: бирөөңөр бир партияга тартып же агитация кыла турган болсоңор, жоопко тартыласыңар. Өз добушуңарды бере бергиле каалаган адамга, бирок эч кандай партияга агитация кылбагыла. Домкомдор, көчө комитеттер келип. Самоклеющий немелерди алып кеткиле, номер кагаздардычы, партияныкын. Бүт Октябрьский, Гагарина, Фрунзе, Ленина, бүт үйлөргө луговая асып кеткиле, бүт домдорго аскыла. Айгүл, сен тарапка особенно кагазды алып кеткиле. Домкомдор, неме, көчө комитеттер алып кетип бергиле домкомдорго же домкомдор өздөрүңөр жолуккула. Болуптурбу? Бүгүн калбастан баардыгыны домдоруңарга клеить этип чыккыла сыртына. Магазиндерге болобу, ошол немелерге болобу, көчө комитеттер, домкомдор. Мен азыр немеде отурамын, клиникада. Пожалуйста, мага листокторду алып келгиле, алып келбегендер. Аязим эже, канча толтурдуңуз? Алып келиң срочно мынияка. Маша эже, Маша. Так, Айчүрөк, толтурганыңарды алып келгиле, кыздар. Так, Зура. Таксырга же жок. Баян эже, алып келиң мага листокторду, бүгүн алып келгиле калтырбай. Так, Рая эже. Мен толтурушуп срочно беришим керек, мен мынияка азыр көчүрүшүм керек азыр. Биздикилерден уже домкомдордон жөнөтүп бериптир башка группага, башка кварталга. Ошол жактан айланып, анан мага жөнөтүштү да, мени голосовой менин дошум угуп калып: «Эже, сиз ушуну айттыңызбы?» — деп, «Айтып атасызбы?» — деп. Ошону мен предупреждаю. Анча мынча айда турган нерселерибиз бар, ошолорду жөнөтпөгүлө башка жака деп. Уккандар жазбайсыңар, баарыңар индебей отурасыңар. Эй, Розадан, Канышайдан эч ким жокпу башка? Баарыңар угуп атасыңар го, жазгыла ошону баардыгыңар. Октябрьскийден баштап баардыгы угуп атышат. Баян эже, укпай атасыңарбы? Алып келгиле спискаларды баарыңар. Айгүл, Гүлчехра, транспортныйга бар, бүт бар жокторду жазып, ошентип чыгып кел. Республика боюнча үчүнчү чоң өндүрүш бизде. Биринчи Кумтөр, экинчи Мегаком, үчүнчү Кыргызнефтегаз. Мындай чаң жер эмес, жакшынакай гүлдөрдүн арасында отуруп калабыз иншалла. Мамлекетибиз тынч болсо, мына келип эле турат. Айылга канча жакшылык кылсаңар, ошол узар болсо адамга жетет. Кыздар, биздин видеолорду статусуңарга деле кое бергиле, жакшы болот, көпчүлүк окуйт биздин статустарга. Өзүңөрдүн статусуңарга койгула биздин видеолорду. Канышай, мен сага кайта кайта эле айтсам деле түшүнбөй атасың. Сырга эже жазбаса, сен өзүң ошол тарапты жаз, ал тарап жазылбай калыптыр. Колу коңшаң, ошол жактагылар жазылбай калыптыр. Сен кичине эле жарымдан жарымын алып келип атасың, түшүнүп атасыңбы? 14 эле адамга алып келдиң кечээ, 15 адамгабы, калганын алып келбедиң. 50 үй бар сенде, 50 спискага алып келишиң керек. Жок дегенде экиден бар, үчтөн бар. Бирден жазып келсең, 50 домов у тебя, 50 человек ты должна написать. Ошо Сырга эжең бербеген спискаларды эми мейлиң, ошол жакта бар да, кошту ошонулар. Ал баспаса дагы, сен жазсаң болот. Же ар бир семьяда экиден деле чыгат, ошондо деле сага. 14 адам эмес, 30-40 адам жазылыш керек. Канышай, мен сага ошону айтып атсам деле, эч эле түшүнбөй атасыңар. Айгүл, сен спискаларды бербейсиңби? Гагарина үчтүкү полностью берди. Сенин домуң турат, сага караштуу адамдар бар, жаныңда турат, напротив турат, экинчи дом бар, напротив эки дом турат, маалиде домком бар. Ошолорго чыгып неме кылбайсыңбы? Списканы бер бүгүн мага. Өзүңдүн тааныш билиштериң аябай көп го. Айгүл, саламатсыңарбы, кварталдар, көчө комитеттер, домкомдор, кандайсыңар? Спискалар эмне болду, кыздар? Эртең жолугушайлык. Жазгандарыңардын баардыгын алып келгиле мага, сураныч, клиникага.